3 двери. Үч эшик. 3 новые двери в твоей жизни, Үч жаңы эшик сенин жашооңдо. которые открылись для тебя Ал эшиктер сен үчүн ачылган через рождение свыше. жана ошол Кудайдан жандануу аркылуу сага ошол үч эшиктер ачылган. Итак, мы прочитаем несколько мест Писаний, потом с вами на первой двери остановимся. Биз сиздер менен Кудайдын сөзүнөн 2-3 жерде окуйбуз, анан эшиктер жөнүндө сөз кылабыз. Послание Иакова, 1 глава, 16 стиха. Жакыптын 1 бөлүгү 16 саптан баштап. «Любимые мои братья, не заблуждайтесь. Айланайын боордошторум, алданып калбагыла. Все добрые и совершенные дары приходят свыше от Отца Светил, у которого нет ни изменения, ни тени перемены». Бардык жакшы жеткилең тартууну жогорудан асман жарыгын жараткан атабыз берет. Ал туруктуу жана өзгөрүлгүс. И продолжение. Он сам по своей воле родил нас словом истины, чтобы нам быть первыми плодами среди его созданий. Бүт жараткандардын эң маанилүүсү болсун деп, ал бизди чындык сөзү аркылуу жаратты. Здесь говорится о рождении свыше. Бул жерде ошол асмандан төрөлүү, Кудайдан жандануу жөнүндө сөз болуп жатат. И интересно, все это послание про рождение свыше, автор начинает с того, чтобы мы не заблуждались. Ушул жерден эмнеден баштап жатат? Биз алданып калбагыла деп эскертүүдөн баштап жатат. И если от обратного идти, он говорит, не заблуждайтесь, человек не может сам себя родить. Ушул жерде башкача айтканда, адам өз-өзүн жарата албайт, өз-өзүн төрөтө албайт. Быть рожденным свыше — это что-то такое классное, что-то такое хорошее, и оно не от тебя, а от того, кто является источником чего-то классного, хорошего. Кудайдан жандануу, асмандан төрөлүү бул сенден эмес, бул Кудайдан келе турган тартуу болуп саналат. И написано, что мы рождаемся от слова истины, которое мы слышим. Бул жерде жазылып турат, биз ошол төрөлгөнүбүз бул чындык сөзү аркылуу жаратылганбыз деп айтылып жатат. Но что самое интересное, Бирок эң кызыктуу нерсе, здесь написано так, что Он сам нас родил. бирок ал бизди жаратты, төрөдү деп айтып жатат. Ты должен это очень четко понимать. Сен ушул нерсени абдан жакшы түшүнүшүң Ты керек. родился свыше не потому, что ты крутой пацан, и вот ты там захотел с Богом восстановить отношения. Сен асмаңдан төрөлгөнүң бул сен жөн эле жакшы азамат баласың, анан ушинтип Ты такой каалаганыңдан эмес. хороший, ты пришел к хорошему Богу. Сен ушундай жакшы бала, бир жакшы Кудайга келдиң. Андай эмес. Здесь написано, Он сам по своему желанию родил нас заново. Бул жерде жазылып турат, бул Кудай өзүнүн каалоосу менен бизди кайрадан жаратты, кайрадан төрөдү деп жатат. Прикиньте, друзья, это был Его план, это было Его желание. Элестеткиле, бул Кудайдын каалоосу жана Кудайдын планы бар. Давайте сначала второе послание к Коринфянам, 5 главу прочитаем. 2 Корунтуктар 5 бөлүм. Тут с 15 стиха апостол Павел говорит такие слова. 15 саптан баштап Он Павел мындай нерселерди умер... айтып жатат. Ой, прости, пожалуйста. Он умер за всех ради того, чтобы те, кто живет, жили уже не для себя, но для того, кто умер за них и был воскрешен. Ал баарыбыз үчүн өлгөн. Ошон үчүн эми ким жаңы өмүргө ээ болсо, ал өзү үчүн эмес, ага өмүр бериш үчүн өлүп кайра тирилген Машаяк үчүн жашоого тийиш. Итак, теперь мы уже не смотрим ни на кого с человеческой точки зрения. Мындан ары биз эч кимди адамдык көз караштан алып баамдай албайбыз. Когда-то мы смотрели так на Христа, но больше не смотрим. Мурда Машаякты да биз адамдык акыл менен түшүнгөн элек. Поэтому, Бирок эми андай кылбайбыз. если Ошондуктан кто во Христе, тот уже новое творение. Машаяк менен биримдикте болгон ар кимди Кудай жаңыдан жараткан. Все старое миновало, теперь все новое. Эскинин баары кетип, эми баары жаңы болуп калды. А все это от Бога, который примирил нас с собой благодаря Христу и дал нам служение примирения. Мунун баарын кылган Кудай. Ал Машаяк аркылуу бизди өзү менен элдештирип, бизге да башкаларды аны менен элдештирүү кызматын берди. То есть Бог через Христа примирил с собой мир, не вменяя людям их беззаконий, и Он поручил нам возвещать весть об этом примирении. Айтайын дегеним, Машаяк аркылуу Кудай бүтүндөй дүйнөнүн кылган кыянаттыктарын эстебестен өзү менен элдештирип койду. Бизге болсо ошол элдештирүү тууралуу кабарды жеткирүү тапшырылган. Итак, мы представители Христа, так как через нас с людьми говорит Бог.
Ошондуктан биз Машаяктын атынан келген кабарчыларыбыз биз аркылуу адамдарга Кудайдын өзү кайрылып жатат. Поэтому Ошондуктан мы умоляем вас от имени Христа, примиритесь с Богом. Машаяктын атынан өтүнөбүз, Кудай менен тынчтыкка келгиле. Сейчас, слушая меня, ты думаешь, о чем вообще все это? Азыр мени угуп жатып, сен ойлойсуң, бунун баары эмне жөнүндө? Я не хочу, чтобы ты очень глубоко сейчас вдавался в богословие или в теологию. Мен азыр аябай бир терең бир теологияга кирип кетишиңерди каалабайм. Я хочу вычленить из всего, что говорил Павел Коринфянам, вот из этого большого отрывка. Мен ушул чоң саптардын ичинен Павел корунтуктарга айтып жаткан нерселердин баарынан бир-эки нерсени айткым келет. Два предложения. Эки сүйлөм. Поэтому, если кто во Христе, тут уже новое творение. Раз. И все старое миновало, теперь все новое. Два. Машаяк менен биримдикте болгон ар кимди Кудай жаңыдан жараткан, эскинин баары кетип, эми баары жаңы болуп калды. Эки сүйлөм. Сейчас ты поймешь вообще, к чему я все это клоню и куда я веду. Мунун бардыгын эмне үчүн айтып жатканын баарын түшүнөсүң азыр. Еще одно место Писания. Ефесянам 2 глава с 1 стиха. Эфестиктердин 2 бөлүгү 1 саптан баштап. Вы были мертвыми из-за ваших беззаконий и грехов, в которых пребывали, когда жили по обычаям этого мира, по велениям властителя сил, обитающих в воздухе, духа, действующего ныне в тех, кто не послушен Богу. Мурда кылмыштарыңар менен күнөөлөрүңөрдүн айынан силер өлүк элеңер. Ошол кезде бул дүйнөнүн кыянат жолун жолдогон силер бизди жогортон курчап турган кара күчтөрдүн башчысына көз каранды болгонсуңар. Мы все когда-то были такими и поступали по своим природным желаниям, следуя своей похоти. Дегеле бардыгыбыз бир кезде ошондой адамдардын арасында жашап, адамдык табиятыбызга жетеленип, анын ой кумарларын аткарып, жаратылышыбыздан эле башкалар сыяктуу Кудайдын каарына калган элек. Нас, как и всех остальных, ожидал Божий гнев. Но Бог, богатый милостью, проявил такую огромную любовь к нам, что нас, хотя мы и были мертвыми из-за наших беззаконий, оживил вместе со Христом. Бирок кайрымга бай Кудай өзүнүн бизге төккөн улуу мээрими менен кылмыштарыбыздан айынан өлүк болгон бизди да Машаяк менен бирге кайрадан жандандырды. Вы спасены по благодати. Ошентип силер Кудайдын ырайымы менен куткарылдыңар. И Бог воскресил нас вместе со Христом и посадил нас, объединившихся во Христе Иисусе, в небесах. Машаяк Иса менен кайра тирилткен соң Кудай силерди көктө анын жанына отургузуп койду. Тем самым Он хотел показать в грядущих веках безмерное богатство благодати Своей в благости к нам через Иисуса Христа. Ал муну Машаяк Иса аркылуу бизге төккөн мээрими менен келечек кылымдарга өзүнүн эбегейсиз зор ырайымын көрсөтүү үчүн кылды. Потому что вы спасены по благодати через веру. И это не ваша заслуга, это дар Божий, не дела, чтобы никто ими не хвалился. Силердин ишенип куткарылганыңар өзүңөрдүн жетишкендигиңер эмес, өзүнүн ырайымы менен Кудай аны силерге белек кылды. Ал жакшы иштердин сообу да эмес. И последнее предложение. Мы теперь новое творение Божие, созданное в Иисусе Христе для совершения добрых дел, которые Бог предназначил нам совершать. Кудай бизди Машаяк Иса менен тыгыз алакада болгонубуздан улам, өзү биз үчүн алдын ала белгилеп койгон жакшылык иштерин жасоого жараткан. А вот теперь, дорогие друзья, Эми урматтуу достор, из всего огромного текста, который мы сейчас прочитали, в 3 разных местах, ушул чоң 3 ар кайсы жердеги текстти окугандан кийин я хочу подытожить. мен бир мындай жыйынтык кылгым келет. Через рождение свыше Ушул асмандан төрөлүү аркылуу, твой Кудайдан старый жандануу аркылуу человек, сенин эски адамың, Библия говорит, старый человек, который жил старыми ценностями, ыйык китеп айтып жатат. Эски адам, эски баалуулуктар менен жашаган адам умер во Христе. ошол Исада өлдү деп жатат. И произошло что-то невероятное. Анан бир кереметтүү бир нерсе Во время болду. рождения свыше Ошол асмандан төрөлүү, Кудайдан кайра жандануу учурунда появился новый человек. ошол учурда жаңы адам пайда болду. Это звучит очень странно для некоторых людей. Кээ бирки адамдар үчүн бул абдан кызыктуу көрүнөт, угулат. Те же пальцы, Ошол эле колдор, ошол те же эле карие глаза. ошол эле көздөр, Все то же самое. ошол бардыгы ошол эле. Но Бог говорит,
бирок Кудай айтып жатат. что в момент рождения свыше Ошол асмандан төрөлүү учурунда ты становишься новым Божьим творением. сен кайра жанданып, Кудай аркылуу кайра жанданып жатасың деп айтат. Первая дверь, в которую ты входишь, Биринчи эшик, ошол кире турган эшик, ты становишься новым человеком. сен жаңы жан, жаңы адам болдуң. Старый человек закончился на этом, когда ты рождаешься свыше. Ошол асмандан төрөлгөндө, Кудайдан кайра жанданганда сендеги эски адам өлгөн болот. Кто-то из вас родился свыше 18 лет, Кээ биркилериңер 18 жашыңарда ошол, кто-то в 32 года, кээ биркилер 32 жашында кайра жанданган, кто-то в 9 лет. кээ биркилер 9 жашында. Но именно в этот момент, когда ты принимаешь Христа как Спасителя, Бирок ошол учурда Исаны куткаруучу катары кабыл алган учурда ты переходишь определенную границу. сен бир так бир чепти өтөсүң. И если до этого ты был в банде, Эгерде сен мурун башка бир адамдардын арасында в болсоң, многомиллиардной банде аябай миллиард адамдардагы топто болсоң, Адамов, противящихся Богу, ал адамдардын бардыгы Кудайга каршы болгон у адамдардын них тобунда болсоң, есть хорошие религии у всех. алардын бардыгында жакшы религия бар. Они делают кучу разных обрядов хороших. Ар кандай бир туура жакшы көрүнгөн нерселерди кылышат Многие Кудайга. из них в осознанности пребывают. Көп адамдар ошол азыркы учурда мен деп осознанность деп коет, ошол учурда Они жүрүшөт. относят себя к каким-то там правильным группам, национальным или еще каким-то. Кээ биркилер өзүн туура бир националдык топторго таандык кылышат. Но эту многомиллиардную банду людей Бог называет противящиеся Его Слову. Бирок ошол миллиарддаган адамдардын тобундагы адамдарды Кудай мага каршы турган адамдар деп айтат. И Он говорит, вы были точно такими же, вы были в этой банде. Анан Кудай айтып жатат, силер ошол топко кирген адамдар болчусуңар. Но когда мы родились свыше, мы перешагнули невидимую границу. Бирок кайрадан жаралганда, Кудайдан жанданганда биз башка бир жерге келдик. И мы стали новыми людьми. Жана биз жаңы жан Мы болдук, жаңы стали адам болдук. новыми людьми. Биз жаңы адам болуп төрөлдүк. Весь мир Бог делит на две категории. Бардык бушу дүйнөнү Кудай эки нерсеге бөлөт. Старые грешники Эски күнөөлүү адамдар, и новое творение. жана жаңы жандар. Старые грешники, Эски күнөөлүү адамдар, какие бы хорошие религии они не исповедовали, кандай гана жакшы бир религиялардыга ишенбесе, они все равно без Бога. баары бир алар Кудайсыз адамдар. А новое творение Бирок жаңы жан, жаңы адам — это люди, созданные по образу Божьему заново. бул Кудайдан кайра жанданган, жаралган адамдар. И мы должны одну вещь очень четко понимать. Жана бул жерден бир нерсени туура түшүнүбүз керек. Греческое слово, которое означает вот во всех этих стихах, что это новое творение, оно имеет определенное значение. Жана ушул окуган жерлердин бардыгында грек тилиндеги бир сөз бар. Анан бул сөздүн мындай мааниси бар. Вот это вот слово это джаны, значит, новый, да, вот где вы читаете новое творение. Ушул сөз силер жаңы жан, жаңы адам деп окуган жерлерде Вот здесь оно имеет такое значение, как новый, не бывший в употреблении. бул жерде мындай мааниси бар. Жаңы жана мурда колдонулган эмес деген түшүнүктү берет. Что это значит, друзья? Бул эмнени билдирет, достор? Это совершенно новый. Бул жаңы мурун колдонулган эмес, жаңы дегенди түшүндүрөт. Это вот вообще это... вот там еще вот есть слово свежий, недавний, а четвертое значение неизвестный, то есть до этого его еще не существовало. Бунун дагы башкача маанилери бар. Жаңы, акыркы жана белгисиз мурун буга чейин жок болгон нерсе дегенди түшүндүрөт. Мне очень понравилось, как Кеннет Хейген сказал, когда ты рождаешься свыше, Мага бир нерсе жакты, сен жаңы кайрадан төрөлгөндө ты не делаешься вот как старый матрас, его просто отреставрировали, переделанный теперь матрас. сен мындай болбойсуң, бир эски матрасты алып, анан аны реставрация кылып, жаңы бир матрас кылып Ты койгондой не эмес. отреставрированный, Денис.
сен реставрация кылынган динис эмессиң. Ты знаете, вот там потрепанный жизнью такой пришел ко Христу, и Бог тебя отреставрировал. Жана жашоодон кыйналып жүдөп келген, анан сени ушу Кудай реставрация И кылып знаете, койду. вот после Андай эмес. реставрации ты берешь какую-то вещь в руки, Жана ушу реставрация өткөндөн кийин бир колуңа бир нерсени аласың. и ты все равно понимаешь, что она не новая. Бирок баары бир түшүнүп жатасың, бул баары бир жаңы нерсе эмес. Отреставрированная, но не новая. Реставрация кылынган, бирок жаңы эмес. Но когда ты берешь что-то новое в руки, Бирок жаңы нерсени колуңа алганда, распечатываешь, открываешь, распечаткадан өткөрүп, анан ачканда, и ты так в руки берешь и думаешь, вау. жана ошол жаңы нерсени ачып колуңа алганда анан көрөсүң, ай сонун нерсе экен деп. Новое, это прям чувствуется. Жана ошол жаңы нерсе экенин сезесиң. Ты должен одну вещь понимать. Сен бир нерсени түшүнүшүң Когда керек. ты рождаешься заново, Сен Кудайдан кайра жаралганда, это не значит, что тебя Бог как старый матрас отреставрировал. бул ушул Кудай сени эски матрастай реставрация кылып койгон Он деген сделал эмес. тебя новым человеком. Сени жаңы адам, жаңы жан кылды. И мне очень нравятся такие свидетельства, когда люди приходят куда-то на свои там, в свои места, где они выросли когда-то. Жана мага ошондой адамдардын окуялары жагат, эски бир жерине И келгенде встречают адамдар старых друзей своих. жана эски досторун кезигишет. И они говорят, ой, ты какой-то другой стал. Жана анан айтышат, ай сен бир өзгөрүп кеткенсиң го. И я слышал жаңы адам свидетельства этих ребят, которые говорят, я не просто другой стал. Жана ал адамдар айтат, мен жөн гана жаңы башкача болгон жокмун. Тот Денис, которого вы знали, он умер. Силер билген мурунку Денис, ал өлгөн. Я новый человек. Мен жаңы адаммын. Я новый человек. Мен жаңы адаммын. Мы новые люди, друзья. Биз жаңы адамдарбыз. Для достор. новой жизни созданы. Жаңы жашоого төрөлгөнбүз. У Бога новые планы о нас есть. Кудайда жаңы пландары бар У бизге. Него теперь новая генетика для нас есть. Жана биз үчүн жаңы генетикасы У дагы бар. Него теперь новая судьба для нас есть. Жана жаңы тагдыр дагы бар биз үчүн. Ты раньше был старый, эский Денис, который шел в ад. Сен мурун эски Денис болчусуң, эски адам Ты болчусуң, был тозокко бара эский турган. Адам, который просто жил глупостями разными. Жана сен мурун эски адам болчусуң, жаман бир нерселер менен жашап Вот жүргөн. это все Бог взял. Мунун бардыгын Кудай алды дагы. И Он говорит, я это похоронил вместе со Христом. Жана мен мунун бардыгын Иса аркылуу унуттум деп Моё айтат, прошлое. көмдүм деп айтат. Мое прошлое, мою прошлую судьбу, Менин эски тагдырымды, менин эски окуяларымды, мою прошлую генетику. менин эски генетикамды дагы. Он все это взял в кучу. Анын бардыгын бир нерсеге Он говорит, түйүп я алып, это похоронил, и теперь ты новое мунун творение. баарын көмдүм дагы, жана сен жаңы жаралган Ты жансың деп совершенно айтат. новый человек. Жана сен жаңы адамсың. Что значит творение? Жаратылган, жаралган У жан нас- дегенде бул эмне? У нас греческое слово есть. Бул жерде грек тилинде сөз бар. Друзья, это значит творение, произведение или изделие. Буюм. Бул сөз эмнени түшүндүрөт? Бул жаратуу, жаратылган жан, жаратуу же чыгарма, буюм. Прикиньте, я Божье изделие. Элестеткиле, мен Кудайдын жаратылган жанымын. Я Божье изделие, которое Бог создал. Мен Кудай жараткан жанмын, чыгармамын. Творение или произведение, созданное самим Богом. Мен ушул чыгарма, бир жаратылган, Кудай аркылуу жаратылган чыгармамын. Вот, извиняюсь за выражение, все, что испортил дьявол когда-то в нашей жизни. Ушул биздин жашообузда шайтан бузган нерселердин бардыгы, Все, что шайтан испоганил в нашей жизни. биздин ошо жашообуздагы жаман нерселердин бардыгы, Через то, что Бог нас воскресил и родил заново. мунун бардыгы Иса аркылуу биз кайра төрөлгөндүгүбүз менен кеткен. Он говорит, теперь ты новое, мое Божье изделие. Эми азыр сен менин Кудайдын жаңы жаратылган жанысың, жана чыгармасысың деп айтат. И еще два слова с греческого возьмем. Жана грек тилиндеги дагы эки сөз. Написано про нас, что мы созданы теперь для добрых дел. Биз мындай жазылган, биз эми жакшы нерселерди кылуу үчүн жаратылганбыз деп. И вот слово «добрые», Жана ушул два значения тоже есть с греческого языка. грек тилинде эки мааниси бар. Это значит добрый, благой или щедрый. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул жакшы, кайрымдуу дегенди түшүндүрөт. И второе, это хороший или полезный.
жакшы, кайрымдуу жана берешен. Вот прикиньте, друзья, Бог нас создал такими людьми, новыми, Элестеткиле, Кудай бизди ушундай жаңы адам кылып жараткан. что вот этот старый, злой, не просто ни на что не годный, постоянно скафнящий Денис. Ушул эски, дайыма ачууланган, эчтеке кыла албаган Чуванган. Денис Да-да-да. Постоянно недовольный, все не то и все не так. бардыгына жамандаган, бардыгын алый берген Вот он адам. умер, он умер. Ошол адам өлдү. И даже если он пытается как-то себя проявить, Жана кандайдыр бир аракет жасаса дагы, это вот эта мертвячина встает откуда-то и говорит: вспомни про меня. муну мынтип элестетсеңер болот да, бир ушул өлүк кайра чыгып эле Но анан я алый бергендей. настоящий, новый, другой. Бирок мен азыр жаңымын, башкачамын, жаңы Кудайдан жаралганмын. Я добрый, Мен жакшымын, я благой, щедрый, хороший и полезный. мен кайрымдуумун, берешенмин, пайдалуумун. Друзья, прикиньте, Элестеткиле достор. через рождение свыше Ушул асмандан төрөлүү аркылуу в твоей жизни открылась новая дверь, которой не было раньше. сенин жашооңдо жаңы эшик ачылды. Бул Бог эшик мурун тебя жок болчу. совершенно новым сделал. Ты другой. Кудай сени такыр бир жаңы адам кылды, жаңы жан кылды. У тебя новые желания появляются. Сенде жаңы каалоолор пайда болду. У тебя новые какие-то идеи появляются, Кандайдыр бир жаңы идеялар пайда болуп которые не баштады. связаны со старым греховным, злым, вонючим Денисом. Жана бул нерселердин бардыгы мурунку эски Денис менен такыр байланышы жок. Знаете, когда я был вот тот старый мертвый Денис, грешником, когда я утром просыпался, у меня грешные желания были. Ушул мен эски өлүк бир жаман Денис болгондо турганда бир жаман ойлор келчү. Я своих грешных друзей встречал, я говорил: я что, есть что? Жана мен ошол күнөөлүү башка досторумду дагы Давай вот это кезиккенде, сделаем, давай вон то замутим. кел буну кыла калабыз, кел буну жаман ишти кыла калабыз деп ошондой нерселерди айтчу. Прикиньте, когда мы новые стали, мы встречаем друг друга, братьев или сестер. Анан мен жаңы болуп калгандан кийин ошол эски адамдарды О, кезиккенде, давай помолимся. кел дагы сыйнабыз дейсиң. О, давай вместе завтра пост возьмем. Кел эртең чогуу экөөбүз орозо кармайбыз дейсиң. Сестра, завтра молитвенная. Эртең бизде сыйынуу күн болот деп. Ждем тебя на молитвенном. У тебя появляются какие-то другие желания. Сенде бир такыр жаңы пайдалуу каалоолор пайда болуп Ты не баштайт. знаешь, откуда это. Сен билбейсиң каяктан Знаете, келип жатат. буквально, вот я уверовал, через пару дней со мной случилась оказия. Мен ошол Кудайга ишенгенден кийин бир нече күндүн ичинде эле кызыктуу иш болду. Буквально несколько дней прошло. Бир эки эле күн өттү. Я покупал какую-то мелочь, грубо говоря, дал 100 сомов. Мен бир Ну, кичинекей тогда нерсе алып, другие деньги были, ну пусть 100 сомов. это. кичинекей нерсе сатып алып жаткам, ошондо 100 сом бердим. Человек, который там давал мне сдачу, дал мне там, ну пусть это будет жвачка какая-то. Мага ошол адам кайра кайтарып жатканда акчаны бир макул жвачка болсун. Он должен был мне дать, грубо говоря, 90 сомов сдачи. Элестеткиле мага 90 сом кайра кайтарып бериш керек болчу. Но этот человек запарился и дал мне 900 сомов сдачи. Бирок ал адашып мага 900 сом берип алды. 2 дня прошло, как я уверовал. Ну, чуть-чуть там дней прошло, как я уверовал. Мен Кудайга келгениме бир 2 күнү, 3 күн өттү. Буквально вот еще бы 2 дня назад я бы делал так. I feel good. Ту-бу-ду-бу-ду-пуф. So good. So good. Надурил дурака. О-о-о. Мен ошол 2 күн мурун мен абдан жыргамакмын. Ошол 900 сом Да, алып. вот так бы сделал, да? Я был бы самым счастливым. Мен абдан бактылуу адам болмокмун. Очередного дурака вот так обхитрил. Дагы бир жиндини ошентип. Джинды, конкретного джинды. Дагы бир жиндини Но ошентип знаете коюп койдум. что? Бирок билесиңерби эмне? Я, оказывается, новый стал. Мен ошондо жаңы болуп калган турбаймынбы? Мне эта жвачка поперек горла вот стала бы. Ошол жвачка менин бул биягымда такалып калмак. Когда я получил эти деньги на руки, Мен ошол акчаны колго алганда, я говорю: ай, досум, ошибся ты. мен айттым, ай, адашып алдың досум Я деп. ему обратно все эти деньги возвращаю, 90 сомов только оттуда беру. Анан кайра ошол акчанын баарын кайтарып, бир гана 90 сомду алдым И он кайтарып. такой смотрит на меня, думает: кто ты? Анан ал мени карап, сен кимсиң деп карады.
Я новое творение во Христе Иисусе. Мен Иса аркылуу төрөлгөн жаңы жанмын деп айттым. Я новое творение во Христе Иисусе. Мен Иса аркылуу төрөлгөн жаңы жанмын, Я жаңы совершенно адаммын. новый. Мен такыр жаңы адаммын. Старые дела меня уже не волнуют. Эски иштер мени ойлондурбайт. Старые дела меня больше не трогают. Это уже не моя судьба, не моя жизнь, не мой образ жизни. Эски иштер менин бул жашоом эмес, менин тагдырым эмес, мени аны эч ойлондурбайт ал нерселер. Итак, через рождение свыше ты стал совершенно новым человеком. Ошондо жыйынтыгында силер асмандан төрөлүү аркылуу жаңы адам болдуңар, жаңы жан болдуңар. Живи сегодня по новой своей природе. Бүгүн ошол жаңы табиятың менен жаша. Все матерят друг друга, ты благословляй. Бардыгы бири-бирин жаман сөздөр менен айтса, сен аларды Все в батала. пробках злятся, а ты открой окошко, улыбайся. Ошо жолтугундарда бардыгы бири-бирине ачууланып турса, сен эшикти терезени ач дагы абдан жырга Все бактылуу сидят, болуп. например, на паре, обсуждают препода своего, а ты скажи, я люблю и благословляю препода. Или наушники надень, да-да-да. Бардыгы сабак учурунда деген ушул мугалимди жамандап турса, сен ал мугалимди батала. Ты ж теперь новый человек. Анткени сен жаңы адамсың. Тебе не надо жить, как эти люди, которые старые. Ошол эски адамдай болуп жашаба. Вторая вещь, Экинчи нерсе, которую важно понимать, это то, что является последствием рождения свыше. экинчи дагы маанилүү нерсе, Или то, что рождение свыше открыло для каждого из нас. жана бул нерсени ушул асмандан төрөлүү бизге ачып берген. И это уникально. Жана бул абдан кызыктуу, уникалдуу нерсе. Послание к Колоссянам 1:27. Колостуктар 1-бөлүк 27 сап. Бог захотел открыть им, как велико и для язычников богатство славы этой тайны, которая заключается в том, кому им, сразу хочу спросить. Дагы кимге? Людям не из еврейского народа. Еврей эмес адамдар. Вот кто здесь люди не из еврейского народа? Бул жерде ким ошо еврейге тиешеси жок адамдар? Поэтому давайте по-другому будем читать это место Ошондуктан Писания. келгиле башкача окуйбуз. Бог захотел открыть нам, Кудай бизге ачып бергеси келди. как велико и для нас богатство славы этой тайны, которая заключается в том, что Христос живет в вас. Кудай ыйыктарына бул улуу сырдын атак даңкы еврей эместер үчүн, биз үчүн кандай чоң экенин көрсөткүсү келди. Ал сыр өзү мындай: Машаяк силердин ичиңерде жашайт. Андыктан асмандагы атак даңкка чуулганган Кудайды көрөбүз деген үмүтүңөр бар. Подождите, о чем здесь говорится? Бул жерде эмне жөнүндө айтылып жатат? О чем здесь говорится, друзья? Была какая-то тайна, Бир чоң сыр бар болчу. которую Бог нам взял и открыл. Ал сырды Кудай алды дагы бизге ачып берди. Что это за тайна? Бул эмне деген сыр? Он поселился в нас Ал биздин ичибизге кирди, и жашады. говорит, вот и вся тайна. Жана ушул сыр. Это то, что я хотел открыть всем. Жана ушул сырды баарыңарга Что ачкым я келген. теперь живу в тебе. Мен мындан ары сенин ичиңде жашайм. Не, ну здесь же так написано. Бул жерде ушинтип жазылып турбайбы? Здесь написано, что Христос живет во мне. Бул жерде мынтип жазылган. Через рождение... Прости, пожалуйста. Машаяк менин ичимде жашайт деп жазылып турган. Через рождение свыше Христос поселился в меня. Кайра жандануу, асмандан төрөлүү аркылуу Машаяк биздин ичибизде жашайт. Ладно, я новый. Макул, мен жаңы адам. Я могу допустить это. Хорошо, я Макул, новый. мен муну мындай түшүнгөнгө аракет кыла алам. Макул, мен жаңымын. Но внутри меня живет Христос. Бирок менин ичимде Машаяк жашайбы? Ребят, мы же об этом даже не думаем. Достор, биз бул жөнүндө ойлонбойбуз О, дагы. Христос, хочу протянуть к тебе свое сердце и руки. О, Иса, мен колумду, жүрөгүмдү сага тартуулагым келет деп айтабыз. На самом деле это правильно, но это образно. Бунун бардыгы туура, бирок бул образдуу түрдө айтып жатабыз. Библия говорит, Он вселился в нас Духом Святым. Бирок ыйык китеп айтып жатат, өзүнүн ыйык руху аркылуу биздин ичибизде жашайт деп. Прикиньте, что произошло. Я объясню на пальцах. Мен силерге азыр түшүндүрүп берем. Вот Айдана, у нее тело есть. Бул Айдана, бунун денеси бар. Внутри
ее тело живет душа. Айдананын ичинде жан жашайт. Душу мы уже не видим. Жанды биз Тело видно физическими глазами, душу не видно. денени биз көрө алабыз, бирок жанды биз көрө албайбыз. Мы все говорили, и мы знаем, душа — это наш разум, это наши чувства, это наша воля. Жан деген эмнени түшүндүрөт? Бул биздин сезимдерибиз, ой жүгүртүүбүз, жанагы мындай каалоолорубуз. А еще Андан тышкары внутри нее где-то, вот когда она старая была, мен ушул Айдан эски кезинде жил мертвый дух. жана өлгөн жанданган эмес рух бар болчу. Он как бы был, но он был мертвый. Ал рух бар болчу, бирок ал рух өлүк болчу. И когда она откликнулась на Слово Божье, Анан качандыр гана ушул ыйык сөзгө, она услышала Слово Божье, откликнулась на него. ыйык сөздү угуп, жана ага өзүнүн жүрөгүн бергенде, И когда она приняла Иисуса Христа как своего Спасителя, жана Ыйсаны куткаруучу катары кабыл алганда, Библия говорит, ее дух ожил, ыйык китеп айтып жатат, ошол кезде ичиндеги рух жанданды деп. но это не все. Он не просто стал живой. Бирок бул окуянын аягы эмес. Бул жөн гана жанданган жок. Библия говорит, что Христос Духом Своим вселился в ее дух. Ыйык китеп айтып жатат, Ыйса өзүнүн ыйык руху аркылуу адамдын ичинде кирди жана жашады деп. Очень просто. Бул абдан жөнөкөй. Очень просто. Бул абдан жөнөкөй. И без веры в это невозможно поверить. Жана ишеним аркылуу буга ишениш абдан кыйын. Без веры у тебя будет один большой вопрос. В смысле? Ишенимиң жок болсо, сенде бир чоң суроо болот. Бул Как во кандайча? мне может кто-то жить? Кандайча менин ичимде бирөө жашай алат? Мы должны понимать. Биз түшүнүшүбүз керек. Через рождение свыше я стал совершенно новым человеком. Кайра төрөлүү аркылуу мен жаңы адам болдум. Христос Духом Святым поселился внутрь меня. Ыйса ыйык рух аркылуу менин ичимде кирди жана жашады. И мало того, что Он поселился внутрь меня, Он теперь сделал меня, мое тело, своим храмом. Анан жөн гана менин ичимде жашабастан менин денемди ибадат кана кылды. 2 Коринфянам 6:16. Здесь написано так. Ведь мы, я, Денис, Айдана, Артур, Таня, храм живого Бога. Экинчи Корунтуктар 6-16 сап. Бул жерде мынтип жазылган. Так как Бог сказал о нас, я вселюсь в них и буду ходить среди них, я буду их Богом, а они будут моим народом. Экинчи Корунтуктар 6-бөлүк 16 сап. Кудайдын ибадатканасында буркандарга орун барбы? Силер тирүү Кудайдын ибадатканасысыңар. Анткени Кудай мындай деген: ичинен алардын мен турак табам, жашаймын мен алардын арасында. Кудайы болуп алам аларга, мен өз элим болуп калат алар мага. Знаете, вот по поводу этих мест Писания, которые я сейчас читаю, Жана ушул саптар жөнүндө неверующие христиане, ишенбеген христиан они адамдар, всегда говорят так, ну это образно. алардын бардыгы мынтип айтат: бунун бардыгы образ түрүндө айтылган. Есть неверующие христиане. Вот когда ты им говоришь, Бог хочет, чтобы ты был богат на всякое доброе дело. Ишеними жок христиандар мынтип айтат: Кудай сен көп жакшы иштерге Он не верит в это, он говорит, ну сени это түртөт деп айтат. образно, это образно, чтобы мы были просто хорошие люди. Бирок алар буга ишенбейт. Алар Чтобы мынтип мы были айтат: бул духовно образдуу богатыми, түрүндө Бог айтылган. Биз жөн эле рух аркылуу бай болсун деп айтат. Когда говоришь неверующему христианину, Господь хочет тебя исцелять, ну это про дух про наш сказано. Анан жана ишеними жок христианга айтсаң, сени Кудай айыктыргысы келет десең, бул жөн эле биздин рухубузду айыктырат деп айтат. И вот если бы, я не знаю, может быть, среди коринфян было много неверующих христиан, не зря, скорее всего, апостол Павел в первом послании к Коринфянам снова говорит такие вещи. Ну, сначала в первом, потом во втором говорит. Неважно. Жана ушул жерде балким Повторяется. корунтуктардын арасында көп ушундай адамдар, ишенбеген адамдар болгон, бирок Павел бул жерде биринчи бөлүгүндө дагы, экинчи бөлүгүндө дагы кайра кайталап жатат. 1 Коринфянам 3 глава 16 стиха. Он говорит, разве вы не знаете, что вы вместе храм Божий, что в вас живет Дух Божий?
Ошол 1-Курундуктар 3-бөлүктүн 16 сабында мынтип айтат: же өзүңөр Кудайдын касиеттүү ибадатканасы болуп, ичиңерде анын руху жашап жатканын силер билген жок белеңер? И дальше он предупреждает о том, чтобы мы правильно относились друг к другу и к себе самим, потому что тот, кто разрушит Божий храм, того разрушит Бог. Андан ары мынтип айтат: кимде ким Кудайдын ибадатканасын кыйратса, аны Кудай кыйратат деп. Потому что храм Божий свят, а храм этот вы. Себеби Кудайдын ибадатканасы ыйык, ошол ибадаткана силерсиңер. Итак. Ошондо Две двери, о которых мы говорим, или две вещи, которые случились с тобой, когда ты родился свыше. ошол биз айтып жаткан эки эшик же сен асмандан төрөлгөндөгү сен менен болгон эки нерсе. Старый Денис умер, теперь ты новый. Жаңы Денис өлгөн, эми сен жаңы адамсың. Все, ты новый, забудь все, что было у тебя там, когда-то, где-то. Эми сен жаңы адамсың, жаңы жансың, мурун болгон нерселердин бардыгын унут. Забудь, что тебе пророчествовали тому старому. Сен сага бир кандайдыр бир нерселерди айткан болсо, Даже бул та эски судьба, адамга анын баарын унут. которой ты шел тогда, она уже все больше не твоя. Жана мурунку ошол эски адамдын тагдыры дагы сен азыр сеники эмес. Ты вообще новый человек теперь. Сен такыр жаңы адамсың азыр. Созданный самим Богом. Ошол Кудай аркылуу жаралган жаңы Для жансың. Божьей славы, для Божьих планов, для Божьих путей. Ты его инструмент. Кудайдын ишин жасаш үчүн, Кудайдын планы үчүн сен Кудайдын кызматын жасаган адам Не болосуң. ассоциируй себя больше с теми людьми, грешниками, с которыми ты когда-то жил. Все, ты больше не как они. Ошол У тебя своя новая судьба. эски топтогу адамдар менен өзүңдү байланыштырба, сен такыр жаңы адамсың азыр. Второе. Внутри тебя живет Дух Божий. Экинчи нерсе, сенин ичиңде ыйык рух жашайт. Мало того, что ты новый, Сен жөн гана жаңы эмессиң. в этом твоя супер уникальность. Внутри тебя Дух Святой. Бул сенин уникалдуу нерсе болуп саналат, сенин ичиңде ыйык рух бар. Ты с ним можешь общаться, ты его можешь слышать, ты можешь быть ведомым и водимым каждый день. Сен ал менен сүйлөшө аласың, сен аны уга аласың, жана сен ошол ыйык рухту жолдой аласың. И он не просто поселился внутри тебя, он хочет там расти и наполнять всю твою сущность собой. Жана ал сенин ичиңе жөн эле кирип жашаган жок, ал сенин ичиңде өзгөртүп, сени өстүрүп, ошону каалайт. А третья вещь Жана үчүнчү нерсе, написано так, Деяния 17 глава 29 стих. жана элчилердин 17-бөлүгүндө 29-сабында мынтип айтылган. И раз мы род Бога, то мы не должны представлять божество в виде золотого, серебряного, каменного истукана или в виде какого-либо образа, сделанного по замыслу человека и умением его. Демек, биз Кудайдын тукуму болуп туруп, Кудайдын табиятын алтын, күмүшкө, ташка теңеп, аны пенденин акылы менен өнөрүнүн жаралган нерсеге окшош деп ойлобошубуз Тут керек. Павел грекам проповедует. Жана бул жерде Павел грек адамдарга И он айтып свидетельствует, жатат. что он Божий род. Жана ал айтып жатат, ал Кудайдын эли деп айтып жатат. Еще одно место Писания. Первое послание Петра, 2 глава, с 9 стиха. Он говорит, вы, ребятушки, сидящие здесь сегодня, род избранный, царственное священство, святой народ, люди, принадлежащие Богу, призванные возвещать Его великих делах. 1 Петр 2-бөлүгүнүн 9-саптан баштап, ал эми силер Кудай тандаган тукум, падышанын дин кызматчылары, ыйык эл жана анын даражасын жар салууга чакырылган адамдарсыңар. Он призвал вас из тьмы в свой чудесный свет. Вы, которые раньше не были народом, теперь стали народом Божьим, раньше не знавшие милости, теперь же помилованные. Ал силерди караңгылыктан өзүнүн укмуштуу жарыгына чакырып алган. Бир кездерде Кудай эли болгон силер эми анын эли болудуңар. Буга чейин Кудай мээримин көрбөгөн, эми анын кайрымын да көрдүңөр. Последнее греческое слово на сегодня. Жана акыркы грек тилиндеги сөз бүгүнкү күн үчүн. Что такое род? Жана тукум деген эмне? 4 значения этого слова, которое здесь используется как род. Бунун 4 мааниси бар. Грек тилинин урук деп түшүнөбүз. Первое – это семья. Биринчи бул үй бүлө. Когда я родился заново, я стал частью Божьего рода или Божьей семьи. Мен кайра жаралганда, төрөлгөндө мен ошол үй бүлөнүн, Кудайга тиешелүү үй бүлөнүн бир бөлүгү болдум. Вы когда-нибудь думали о том, почему мы друг друга брат, сестра называем? Эмнегедир ойлондуңар беле, эмнегедир бири-бирибизди Просто когда не знаешь имя, ты такой, сестра, там, как Дубай, да? Забыл имя. Почему мы называем друг друга брат или сестра? неге биз бири-бирибизди байке эже деп айтабыз? Потому что мы сегодня часть одной большой Божьей семьи. Анткени биз
бардыгыбыз Кудайга тиешелүү чоң үй бүлөгө киребиз. Ты не можешь просто так прийти в какую-то семью и сказать, теперь я часть вашей семьи. Сен бир башка жакка кирип, мен эмес силердин үй Тебя бүлөгө должен хозяин дома позвать и сказать, я хочу, чтобы ты здесь жил. Ошол үй бүлөнүн ээси сени чакырып, Ты сени теперь часть нашей кел семьи. ушакка жаша деп айтыш керек. И он живет с нами. Ты не можешь. Просто потому, что у тебя много денег. Сен муну кыла албайсың, анткени сенде көп акча болсо дагы. Ты высокообразованный человек, Гарвард закончил. Сен Гарвардты бүткөн абдан чоң билими бар адам болсоң дагы, У тебя хорошие манеры. сенде жакшы мүнөздөрүң бар сенин. Ты из хорошего рода, в том числе человеческого. Ты это не делает тебя частью Божьей семьи. Сен жакшы тукумдан чыксаң дагы бул Кудайга тиешелүү үй бүлөгө кире албайсың. Но если я к вам буду на воскресные собрания ходить, и смогу быть частью Божьей семьи? Эгерде силердин жыйыныңарга келсем, анда мен ушул үй бүлөгө кире аламбы? С детьми буду играть по воскресеньям, смогу быть частью Божьей семьи? Кичинекей балдар менен ойнойм, ошондо дагы боло аламбы? Вечерю вместе со всеми растаскивать буду частью Божьей семьи? Бардыгар менен кечки тамакты дагы эметкенде, кабыл алганда, Только если на домашку ходишь, да? Нет. анын баарын кылсам дагы сен Рождение свыше открывает для меня эту дверь. Анын баарын кылсаң дагы сен үй бүлөнүн бөлүгү боло албайсың. Сен бир гана асмандан кайра жаралып, Кудай аркылуу жанданышың керек. А я хочу вам сказать больше, друзья. Мен мындан дагы көп нерсени айткым келет. Наша Божья семья – это гигантский род по всему миру. Биздин Кудайга тиешелүү биздин үй бүлөбүз бул дүйнө жүзүндөгү чоң бир тукумга урууга кирет. И не зря Бог говорит, раньше вы вообще ни к какому роду не относились. Но вы не относились к Божьему народу. Жана ошондуктан Кудай мынтип айтып жатат. Силер Кудайдын Теперь, после тукумуна рождения свыше, вы стали Божьим родом, Божьей Силер- семьей. мурун Кудайдын тукумуна тиешеңер жок болчу, бирок азыр асмандан кайра жаралганда, Кудай аркылуу жанданганда, силер ушул тукумга киресиңер деп айтат. Второе значение – это племя. Жана экинчи мааниси бул уруу. Из какого ты племени? Я из Божьего Сен племени. кайсы уруудансың? Мен Кудайдын уруусунанмын. Я из Божьего племени. Мен Кудайдын уруусунанмын. Дальше это потомок или отпрыск чей-то. Кийинкиси үчүнчү мааниси бул тукум же тукумду улоочу. Знаете, мало того, что мы все вместе братья и сестры. Биз баарыбыз бир тууганбыз. Андан тышкары дагы У нас у всех есть что-то общее. Мы все его дети. баардыгыбыздын бир нерсебиз бар. Баардыгыбыз биз Кудайдын балдарыбыз. Вот это понимание по-настоящему начинает менять наши отношения друг к другу. Ушул түшүнүк чындыгында бизге бири-бирибизге болгон мамилени алмаштырат, өзгөртөт. Я не просто в собрании каких-то хороших людей. Мен жөн гана бир жакшы адамдардын жыйынында эмесмин. Я не просто религию какую-то новую приобрел для себя. Мен жөн гана бир жакшы религияны өзүмө кабыл алган жокмун. Я стал Божьим человеком, новым совершенно. Мен Кудайдын адамы болдум. Мен жаңы адам болдум. Он взял меня в свою семью. Ал Кудай мени өзүнүн үй бүлөсүнө кабыл алды. Я стал его любимым потомком или отпрыском. Я потомок его. Мен анын сүйүктүү тукуму болдум. И рядом со мной братья и сестры, которые такие же потомки Божии. Жана менин жарымда ошондой эле бир туугандарым бар. Алар дагы ушул Кудайдын үй бүлөсүнө тиешелүү балдар. За них была пролита кровь Христа. Алар үчүн дагы Ыйсанын каны төгүлгөн. Они были особенным образом призваны для Бога. Алар дагы өзгөчө Кудай үчүн тартууланган. И самая большая уникальная вещь. Жана абдан бир Что с чоң этим- уникалдуу нерсе. С этим человеком Сен ушул адам менен я проведу всю вечность. мен түбөлүк өмүр өткөрөм. Ну и четвертое, это значит какой-то вид, класс, разряд чего-то. Жана төртүнчү бөлүк мааниси бул түр же класс дегенди түшүндүрөт. Знаете, вот когда мы говорим об этих вещах, это последствия рождения свыше. Билесиңерби, ушул нерсени сүйлөшүп жатканда бунун баардыгы асмандан төрөлгөндүктүн жыйынтыктары болуп саналат. И самое-то прикольно, то, что Бог привел нас очень разных людей. Жана дагы бир жакшы нерсе, Кудай ар түрдүү ар кандай адамдарды бир жерге алып келди. Из разных народов, из разного прошлого, из разного какого-то социального положения. Бул ар кандай элдерди, ар кандай улуттагы адамдарды жана ар кандай мурунку окуясы бар адамдарды алып келди. И Он все это сказал, это в прошлом, это там. Жана ушунун баардыгын айтты, бунун баардыгы эски, мурунку өтүп кеткен нерсе. У тебя, может быть, были какие-то там
личные национальные предпочтения. Балким сенде бир националдык бир кызыкчылыктарың болгон. У тебя были какие-то, может быть, предпочтения, связанные, не знаю, с каким-то твоим прошлым опытом. Балким сенде мурунку башыңан өткөргөн бир кызыкчылыктарың болгон. У тебя были какие-то ценности, которыми ты жил раньше. Кандайдыр бир эски баалуулуктарың бар болчу. Рождение свыше все это обнуляет. Асмандан төрөлгөндүгүң ушунун Всё бардыгын обнуляет. нольго алып келет дагы бардыгын тазалайт. Он говорит, теперь ты новый, Ал айтып жатат, сен азыр жаңысың, теперь Бог живет внутри тебя, эмес Кудай сенин ичиңде жашайт. и теперь ты часть Божьего народа, Божьей семьи. Анан сен азыр Кудайдын үй бүлөсүнүн бир бөлүгүсүң. Это вот те 3 двери, в которые Он открыл нам, Он открыл нам эти двери, Он открыл нам эти возможности. Ушул Кудай бизге ушул 3 эшикти ачып берген жана 3 И Он нерсени нас берген. так видит, Жана Кудай бизди ушундай көрөт. и Он на нас так смотрит. Жана Кудай бизге ушундай карайт. И Он вкладывает, соответственно, этому новые какие-то ценности в нашу жизнь. Жана ушуга байланыштуу, ушу 3 нерсеге байланыштуу биздин жашообузга Кудай ошого байланыштуу баалуулуктарды киргизет, Соответственно, калоолорду этому Он киргизет. вкладывает какие-то новые цели в нашу жизнь. Ошого байланыштуу биздин жашообузда жаңы максаттар пайда болот. Поэтому живи сегодня новыми целями. Ошондуктан азыр жаңы максаттар менен жаша. Пусть они радуют того, кто внутри тебя. Ушул нерселердин бардыгы сенин ички адамыңды кубандырсын. И пусть это созидает твою семью, Божью семью. Жана сенин ушул Кудайга таандык үй бүлөңдү өстүрсүн. Просто. Бул абдан жөнөкөй. Просто.